Ассалому алейкум, достор, амансыңарбы? Бүгүн биз Жалал Абад жылкы базарын тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, видеонун акырына чейин көрүп туруңуздар. Биринчи кече. Ассалому алейкум, бээлери канчадан болду, тууган? 150 миң. 150 000. Баласы кандай, эркек, ургачыбы? Ургач. Ургачы, 150 000. Базар канчага сурады? 110го. Жашы кандай бунун? Жаш 5 тууган. 5те тууган бээ. Ассалому алейкум. Бээни канча деп атасың, тууган, муну? 160. 160. Базар канчага сурады? Эми келдиңерби? Мунусу канчага сурады, нарк? Муну да, муну 140 000 деп атыптыр. Бирок базарга азыр келишти. Ассалому алейкум, укам. Канча деп атасың бээни? Буяка 100-дүн үстү. 100-дүн үстү. Базар сурадыбы? Канчага сурады? Базар сурай элек. Баласы ургач экен. Ассалому алейкум, сатылдыбы? Канчага? 86. Бул тамагы эмне болуп жырылып калыптырбы? Союшкабы? А, портерге уруп алыптыр дейт. 86 миңге сатылыптыр. Бээ сатылды экен? Сатылды. Канчага? 89-га сатылды. Оны көк бээби? Ооба. Ассалому алейкум, канчага сатылды, аба? Канчага сатылды? 88 болду экен. 88 миң болуптур ушул бээ. Азыр мыналар акчасын издеп атат, 88 миңге сатылыптыр. О, наракта эми күчтүү соода болот. Ушул жерге барайынчы, соода болуп аткан жерине. Кайсы? Наркы бээ сатылды, аке? Канчага сатылды? 102 миң болду. Экөөбү же бирөөбү? Бирөө. Мына жерде. Жердеси 102 миң болду. 102 миң болуптур мына бээ. Баласы бар экен, жок экен? Жок, кысыры. Кысырыбы? Семиз. Соғым өзбү? Мына жыгы деген бала алды мына. Мына. Тойго сойгонго. Мынакей, мына бээни тойго алыштыр, сойгону. Кафеге сойлот. Азыр карамган. Ассалому алейкум. Ооба, мына бээлерди канчадан деп атасыз? 100 миңден берем. 100 миңден. Базар канча азыр? 95-тен сурап атам. Базар 95-тен сурап атыптыр ушу бээлерди. Бер пулун бер. Ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Тайлар канчадан болуп атат? Тай 40 миң кара, наркы 60. Көгү 60 миң, карасы 40 миң. Сиз канчага сурап атасыз? Мен 27 жарым миң кичинекей сурап. Мына кичинекейин 27 500-гө сурап атыптыр. Мына ол жерде да соода болуп атыптыр азыр. Ушу сооданы да тартайлы. Мына соода болуп атабы? Байтал экен. Ушу байтал, туугандар, соода болуп атыптыр бул жерде. Канчага сурап атат эке? Мына байталды азыр 56 миңге сурап атыптыр, мына жерде соода болуп атат. Бала ютубта чыгат. Ооба, ассалому алейкум. Канча деп атасыз байталды? 80 деп. 80 миң. Базар сурадыбы, канчага Жок, сурады? байтал эмес, бул эркек. Эркекпи? Ушу тай 80 миң болуп атыр, туугандар. Мына, туугандар, бул жерде да соода болуп атат, ушу сооданы да тартайлы. Ассалому алейкум, аба. Мына бээлер соода болуп атабы? Бээлер соода болуп атабы? Ооба. Канчадан болуп атат? Аларман 80-ден деп, сатарман 110-дон деп атат. Саткан адам 110 миңден деп атат. Аларман 80 миң сурап атат. А, жакшы. Кайсынысын сурап атасыз? Наркыныбы, беркинибі? Экөөнүбү? Канчадан сурап атасыз? Экөөнү 80 миңден сурап атыптыр. Ассалому алейкум, канча болуп атат мынау? Биеби? Канча деп атасыңар? 120 000. Базар канчага сурады? 98. Мыналар эмне болгон? А, чиркей чаккан ушундай болуп кетеби? Денеси мындай болуп кетиптир. Мына байталдарды канчадан, байталдарбы? Канчадан деп атасыз? 58 миңге сатылды. Мыносу 58 000 сатылды. Көгүчү? Муну 65ке сурап атат. 65 миңге сурап атат дейт көгүн. Мына, туугандар, азыр мынол пышты байтал экен мынау. Мына байтал экен, ака, ушу соода болуп атабы? Байтал экен. Бие, бие. Бие. Ака, 100гө көп бересиз. Бер мага 75ке. 60. Семир ака, бер мага, анан 70тен ашырбай атат, мен сойгом да. Канчага сурап атышат? Тууган, канчага сурап атасың мына биени? Наркысы. А, мынуну? 75ке. Мына биени 75 миңге сурап атыптыр. Мына көктү канча деп атасыз? 150. 150. 150 000? 150 000 деп атыптыр мына көктү. Бербес муну, 75ке бер, мен сойгон алып кетейин. Жашы не болуп калды? Жаңасы болду. Бул кыздар. Быйыл кулун өлүп калды. Мына, туугандар, азыр мунун баасы болуп атат, бир аз тартайлы, андан кийин дальше тартып баштайбыз. Мына көктүн баасын болушун 120 000 деп атат. Ашырбай атат го байырдан бери. Карап эле отурам. Ассалому алейкум. Канча деп атасың бул көк атты? 200 000. Жашы кандай экен эле? Жаш 4 асы. Жашы 4 асы. 250 000 деп атасың болушу. Кеми бар. Базар канчага сурады? Ал 160ка бербедим. Азыр 160ка бербедим дейт.